Чөнтөгүнө акча түшсө, эмне кылат жаш бала? Кичинекейибизде эмне кылат элек? Магазинге жөнөйт, керек нерсени алгысы келет, кызыктуу нерсени алгысы келет. Жакшы. Демек, балдар кичинебизден ошентип чоңойгон, өзүбүздө бар нерсени айттык. Ошондой элек, чөнтөккө акча түшсө эле, бир жерге жөнөйт элек, дароо магазинге жөнөйт элек. Кичинекей балдарды азыр акча берсең, «бийней салам» дейт, «бийней салам» деп жөнөйт. Эмне экенин билбейт, «бийней салам» деп жөнөйт. Ошол «бийней салам» деген бала бай болушу кыйын. Дайым «бийней салам, бийней салам». Азыр деле айлык түшсө эле «бийней салам» дейсиздер го. Айлык түшкөндө «бийней салам» деп, ошол кичинебизден калыптанып калган нерсе, бийней саламга чуркайбыз. Ошон үчүн бийнейсе алсын, бирок ошонун кандайдыр бир белгин топтогонго үйрөтөлү балдарды. Балдар кайсы бир бөлүгүн өзүнө копилкага топтогонду үйрөнсүн. Балдарды биз ошондой сарамжалдуулукка азыртан үйрөтүшүбүз керек жана өзүбүз дагы керек болсо ошого үйрөнүп калыптанышыбыз керек. Ошондо биздин каржылык сабаттуулугубуз өсөт.